2012 жылдын 11 апрелинде Мамлекеттик тарых музейинде бүткүл республикалык Куран окуу жарышынын финалы болуп өттү. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллямдын туулган күнүнө карата өткөрүлгөн бул жарыш республикабыздын бардык областтарында жогорку деңгээлде өтүп, жыйынтыгында республика боюнча жеңүүчүлөрдү тандады. Областтарда 3 номинация боюнча биринчиликтерди алгандар Бишкектеги жыйынтыктоо жарышында төмөнкүндөй орундарды алышты. Кыргызстандагы белгилүү Куран каарыларынын Турган калыстар тобунун чыгарган жыйынтыгы менен биринчи Куранды толук жаттоо боюнча биринчи орунду Бишкек шаарынан Хабибулла уулу Караматуллох жеңүүчү болуп алдыга чыкты. أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. Биринчиликке 100 000 сом байга алууга татыктуу болду. Курандын 3/1 бөлүгүн жаттоо боюнча 30 000 сом байга алууга Жарматов Нурмухаммед ээ болду. Ал эми көркөм окуу боюнча жеңүүчү болуп, Абдулмажид уулу Нурулло 20 000 сом акчалай сыйлыкка татыды. Бул иш-чаралар жергиликтүү демөөрчүлөрдүн жардамы менен Адеп башаты коомдук прогрессивдүү фонду тарабынан экинчи жолу уюштурулуп келүүдө. Элибиздин ынтымагы үчүн, жалпы мусулмандарды Куранга болгон сүйүүлөрүн бекемдеш үчүн жана эң башта Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн мындай жарыш ар жыл сайын уюштурулуп турмакчы.